Саламатсызбы! Ош мамлекеттик университетинин жетекчилиги ушул тапта Чехияда жүрөт. Алар Чехиядан сырткары Германиядагы университеттер менен келишим түзүп, студентти алмаштыруу маселесин чечкени жүрүшөт. Ошон үчүн ошол убакыттан пайдаланып, биз Ош мамлекеттик университетинин ректору Каныбек Исаковду Прагадагы студиябызга кепке тарттык. Кош келипсиз, мырза! Мен билгенден, силер Прагадагы жана Плзень шаарындагы эки университет менен келишим түзүүгө жетиштиңер. Адегенде ушундан баштасак, ал кандай келишим, кандай мүмкүнчүлүктөрдү ачат? Мына биз 2 күндөн бери Чехия мамлекетиндеги бир топ университеттерде жолугушууларда болуп атабыз. Ага чейин жазышып, байланыштар түзүп, вот кечээ Прага агрардык университети менен биз келишимге жетиштик. Себеби азыр мына биздин Кыргыз Республикасы бул агрардык мамлекет, демек, агрардык маданиятты биз өнүктүрүшүбүз керек. Жана вот мына биздин мамлекетибиз негизинен ушул агрардык өлкө болгондугуна байланыштуу мыкты адистерди даярдоо биздин максатыбыз. Ошон үчүн Ош университетинде дагы вот ушул агрардык университет менен үндөш болгон, окшош болгон бир топ адистиктер бар. Ошол адистер менен биз кызматташуу боюнча келишимге кол койдук. Кайсы адистиктер? Вот биринчи кезекте бул экономика адистиги, вот андан кийин дизайн, ландшафттык дизайн боюнча, теплица чарбачылыгы боюнча, мал чарбачылыгы боюнча вот адистиктер биздин дал келет биздин адистиктер менен. Анан ошолор менен биз договор, келишим түздүк. Себеби биздин студенттерибиз бул жакта 3 айдан 6 айга чейин, вот андан кийин окутуучуларыбыз дагы 1 айдан 3 айга чейинки өз ара алмашуу программасы боюнча тажрыйба алмашуудан өтсүн деген, мына академиялык мобилдүүлүк деген программа. Андан тышкары биздин ушул агрардык проблемаларды биргелешип иштөө боюнча илимий изилдөө долбоорлору. Вот азыр эми бүгүнкү күндө мына Евросоюзда бир топ стипендиялык программалар бар. Мына Erasmus+ деген ушул изилдөөгө арналган, студенттерди алмашууга арналган. Вот ошол биз азыр чехиялык университеттер менен өнөктөштүктү камсыз кылалы деп атабыз да. Себеби талап боюнча кайсы бир европалык өлкө, андан кийин Борбордук Азиядагы университеттерден, анан дагы жанаша турган кайсы бир республикалардан үч университет кириш керек да. Биз азыр ушул багытта бир топ өнөктөштөрдү издедик, таптык жана бир топ долбоорлорго кирип атабыз. Ошол Эрасмус жана башка стипендиялык программадан тышкары өзүңөр келдиңер, э? А бул жерде биз бул өзүбүздүн жеке демилге менен, эки университеттин ортосундагы өз ара сүйлөшүүлөрдүн негизинде гана. Кадимкидей эле кат алышып эле, почтасына жазып эле. Алар менен мамилелешүүнүн формасы эми бүгүн электрондук байланыштар аркылуу байланышып. Канча студент качан келет ошондо сиздерден бул жака окуганы? Бизде мына агрардык университетке сентябрь айынан, жаңы окуу жылынан баштап 14, 15 студентти биз бул жака жөнөтөбүз адистиктер боюнча. Алар ушул бир семестр окуп кетет. Себеби азыр бизде баягы кредит сааттар боюнча окуу, болонский процесс, бакалавриат, магистратура, PhD докторантура программалары булар сыяктуу эле бирдей болуп калбадыбы. Баягы билим берүү бирдей мейкиндик болуп, булар биздин бааларыбызды тааныйт, предметтерди тааныйт, биз алардыкын таанып. Вот агрардык университетке биз мына сентябрь айынан, ал эми бүгүн биз мына Батыш Чех университетинде болдук. Вот өзүңүз билесиз, бул жерде биздин жети балабыз окуп кеткен, андан кийин эки мугалимибиз келди. Азыр дагы жети балабыз мына эртең бүрсүгүн келе атат. Ал эми ошол эле мезгилде Чех университетинен, Батыш Чех университетинен дагы бизге вот бир айлык программа менен барып келген студенттер болду да. Студенттерди кандай тандайсыңар? Бизде Кыргызстанда чыр чыгып атпайбы, мисалы, буга чейин деле чыгып келатат, колунда барлардын, байлардын, бийлиги барлардын балдары келет деп. Силер кантип тандайсыңар? Ошондой балдар өтүп кетпейби? Бул жерде Карапайым адамдардын балдары келеби Европага? Сөзсүз түрдө. Кечээ келген балдардын бирөөсүнүн дагы бала атасы чоң же бир кызматта тургандар жок. Себеби балдардын ынтызарлыгына жараша биринчи кезекте алар вот эркин англис тилинде сүйлөш керек. Вот ал эми экинчи критерий өзүнүн предметтик сабактарын мыкты билиш керек, умтулган алдыга. Вот андан кийин артыкчылык чех тилин үйрөнүүгө кызыккандарга берилет. Себеби бул жерде Тандоо кантип жүрөт анан? Тандоодо ошол ар бир факультет өзүнүн атайын конкурс жарыялагандан кийин келип туруп, ошол шарттардын негизинен тандайт. Анан бул жерде чыр чыкпайт. Себеби азыр бизде эң чоң маселе ошол студенттер өздөрү бири бирин көрүп турат, баягы рейтингден ким жогору кетип атат. Бул биринчи курстан башталган ар бир студенттин кыймыл аракети баягы электрондук башкаруу көрүнүп турат да. Ошол жерде реалдуу, ачык айкын болот. Анан бул жерде ошол умтулган балдардын баарына эле мүмкүнчүлүк бар. Ким барам десе. Вот ошого аракети болгон болсо, эч кимге толук жок. Тескерисинче, биз азыр кээ бир программаларга адам таппай калган учурларыбыз да жок эмес. Сиз жана студияга чейин айтып кеттиңиз, 10+10 деген, бул кеминде 10% студентибиз чет өлкөлөрдө окушу керек жана чет өлкөдөн кеминде 10% студент келиши керек депчи. Ушундай болуп атабы азыр? Ушул программа жөнүндө айта кетсеңиз. Вот 10+10, 10+10 деген бул төрт он да. Биринчиси, бизде 10%тен кем эмес студенттердин катышы, чет өлкөлүктөрдүкү 10%тен кем эмес болуш керек. Азыр бизде 14%. Өзүңүз билесиз, экспорт Чет өлкөлүктөр ОшМУга барган. Бизде билим экспорт аябай жакшы өнүккөн да, 3,5 миңге жакын студентибиз бар. Ал эми бир жылда 1,5 миңге жакын балдарды биз алыскы чет өлкөлөргө чыгарып атабыз. Андан бирок 5% бул ОшМУда мен билгенден 30 000 студент. Эгерде күндүзгү бөлүмдү алып караган болсок, 7-8%ке барат да. Ал эми андан тышкары ички мобилдүүлүк боюнча Ош декларациясынын негизинде биз регионалдык университеттерге да чыгарабыз. Вот ошондо бир 2000дей балабыз азыр сыртка чыгып атат бир учурдачы. Ал эми мугалимдерибизде бул көйгөй бар, себеби мугалимдерибизде бир жылына биз 300дөй мугалимди араң сыртка чыгарып атабыз. Ал эми бизге чакырылган баягы гостевая лекция деп коет, конок лекция түрүндө биздин чет өлкөдөн келген профессорлордун саны бир 4-5%ке. Айрым адистерде жакшы кеткен, айрым адистерде бул маселеде тоскоолдуктар бар. Себеби биз эми жалпы дүйнөлүк билим берүү интеграциясынан алыс, артта калып кетпеш үчүн, эч болбосо теңелиш үчүн биз вот ар бир жерде жаңылыкты издеп, ошол жаңылыкты алып жүрүүчүлөрдү өзүбүзгө чакырып же болбосо жаңылыкты үйрөнүп келүүчүлөрдү сыртка чыгарып, вот ошол ар бир адамдын жан дүйнөсү аркылуу болсун деген аракет болуп атат. Бул өтө жакшы программа, умтулуп атабыз, умтулуп. Бул эми идея да биз үчүн алдыбызда турган. Эми чет өлкө деп сүйлөшүп аткан учурда, ошол эле учурда мынакей бизде Кыргызстанда айылдар да, алыскы айылдар көп эмеспи? Университеттерге келип, кайсы окуу жайына, кайсы кесипке тандасам, тапшырсам деген маселеде кыйналышат да аябайчы. Ошол мына дагы келген атат окууга тапшыруучу мезгил. Силер ошондой башы каткан ата энеге, башы каткан абитуриентке кандай жардам бересиңер? Биринчи Ушундай жаңы бир ыкмалар, утурлап баруу системдери болуп атабы силерде? Сөзсүз. Бизде баягы кесипке багыт берүү иштери деген бул советтик системадан калган усулдар менен иштеп жүрбөдүкпү көп жыл. Ал эми азыр бизде мына 2 жылдан бери вот ар бир мектептин бүтүрүүчүсү менен биздин тиешелүү бөлүмдүн жаш мугалимдер, студенттердин активдери барып, ар бир бүтүрүүчүгө анкеталык суроолорду берет жана ошонун негизинде биз консультация да беребиз да: сен мына адистикке кудуретиң жетет экен, бул адистикке тапшырсаң, сенен мыкты адис чыгат деп. Андан кийин биз ошол улуттук тестирлөөгө даярдоо курстарын ачып, аларды үгүттөп атабыз. Андан тышкары мектеп бүтүрүп, эртең мен абитуриент болом деген каалоосу барлардын азыр 7,5 миң, 8000ге жакын абитуриенттердин базасын түздүк да. Биз аларга күндө университетте болуп аткан жаңылыктарды, абитуриент үчүн керектүү болгон, анан алардын суроо жоопторуна маалымат берип, вот алар менен түздөн түз иштөөнүн жаңы заманбап жолдоруна өттүк да. Бирок бул деле азырынча жыргап кеттик деп айтыштан алыспыз. Бул башталып аткан демилге. 8,5 миң абитуриентти чогултуу деле бул чоң иш. Бирок биз ар бир катмар менен вот ошол эң башкысы билим. Экинчи дагы бир жакшы ишибиз: мына региондорду өнүктүрүү жылына карата биз азыр Ош областынын, Жалал Абад, Баткен областтарынын көпчүлүк жерлеринде, мына жети райондо быйылкы жылы Ош университетинин гимназияларын ачалы деп атабыз. Ал жерде жөндөмдүү, таланттуу балдарды алып, вот өзүбүздөн күчтүү окутуучуларды, профессорлорду жөнөтүп, ал жерде бир жакшы билим берүүнүн моделин түзүп, улуттук тарбия жана заманбап билимге айкалышкан бир жакшы билим берүү гимназияларын түзөлү. Кадимки эле гимназия, мектеп сыяктуу эле. Себеби биз муну практикаладык. Университетте азыр үч гимназия бар. Бул биз тажрыйба бизге жетиштүү да. Силерге абитуриенттерди даярдап берет алар. Ал жерден өзүбүздүн потенциалдуу студенттерибизди алабыз деген үмүтүбүз бар. ОшМУнун бюджети мурда Ош шаарыныкынан дагы чоң экени айтылып келчү да. Анан кийин эле калааныкы өсүп кетпедиби. Бирок ошентсе дагы андан кийинки убактарда ОшМУнун бюджети канча, кайда короойт, кантип короойт айтылбай келатат да. Силер ачыксыңарбы? Канча акча топтоп, каяка коротосуңар? Биз өтө ачыкпыз, себеби Ош мамлекеттик университетинин камкорчулар кеңеши биздин жыл сайын отчетубузду бекитет жана отчетубузду, сметаны түзүп атканда алар бекитет. Жана окумуштуулар кеңешинде биз жыл сайын атайын китепче түрүндө жана Нур гезитинин атайын санында биз эсеп кысап берген мындай ачык университетпиз да. Биз дагы угуп койбойлу. Ошон үчүн бизге инвестиция берип атат, ошон үчүн коомчулукта мындай ишенимдүүлүк өтө чоң. Вот Ош мамлекеттик университетинин бюджетинин 60%га жакыны бул айлык акыларга кетет мугалимдерде. Вот андан кийин коммуналдык төлөмдөр, эми түрдүү чыгымдар бар. Мына электр энергиясынан баштап суу, газ, жатаканаларды кармоо. Вот андан тышкары налогторду төлөйбүз биз тиешелүү. Вот анан акыркы мезгилде биз мугалимдердин эмгек акысын кескин түрдө жогорулатууга жетиштик да. Бүгүн Кыргызстандагы ата мекендик окуучулардын арасында биз биринчи орунда турабыз. Орточо канча? Айлык акы бул жерде илимдин докторлору 35 миңден 40 миңге чейин көтөргөн, жүгүнө жараша окуу. Ал эми илимдин кандидаттары 25 миңден 35 миңге чейин, катардагы окутуучу 17 миң. Бул эми өтө жакшы көрсөткүч деп айтар элем бүгүн Кыргызстандын. Ошондо жалпы орточо бюджет канча сиздерде? Ош мамлекеттик университетинин бюджети 800 миллиондун айланасында. Бирок мен бир нерсени айтып койсом болот да. Биз бул негизинен биз вот ата мекендик студенттерден эң төмөнкү деңгээлдеги контракт төлөмдөрүн алабыз, себеби региондо жайгашканбыз. Биз негизинен билим экспорт аркылуу, чет өлкөлүк студенттерди тартып, билимди сатуу аркылуу, интеллектуалдык товарды сатуу аркылуу биз каражаттарды заманбап жолдор менен издеп атабыз да. Анан көбүнчө мына айтар элем, акыркы 3 жылда биз 5 миллион долларлык грант алдык. Бул кредит же бир башка бир нерсеге милдеттендирилген эмес. Ошол чет өлкөлүк өнөктөштөр, ошол Кытайдан, Турциядан, Евросоюздан Кайтарымсыз. Кайтарымсыз биздин демилгелерди колдоп, бизге акча берип аткан грант берүүчүлөр бар. Мына акыркы жылдарда Ош мамлекеттик университети 13 жаңы окуу корпус курду. Акыркы 3 жылда 13 жаңы инфраструктура. 3 жылда. Акыркы 3 жылда 13 жаңы окуу корпустарын курду да. Вот ал университеттин өзүнүн жеке каражаттары жана инвестициялык каражаттар менен да. Вот эгерде 13 окуу имараты, жатаканалар, бул оңой эмес. Эгерде коомдо ишеним болбосо, элде ишеним болбосо, анда биз эмне үчүн? Мисалы үчүн, башкалардан сураш керек да. Мына 70 жылдан бери сен канча имарат салдың деп сураңыз, анда Ош университетин салыштырып караганда, менимче, орду көрүнөт деп ойлойм. Сизге чоң рахмат. Анда, урматтуу көрөрман, угарман, биз менен бүгүн Ош мамлекеттик университетинин ректору Каныбек Исаков маектешти. Каныбек агай жолун улап, эртең Германияга сапар алмакчы. Сапарыңыз байсалдуу болсун анда. Рахмат. Рахмат.